Салам достор. Бул видеодо Кыргызстанда 10 000 сомго чейинки арзан смартфондордун 3 түрүн карайбыз. Негизи түрлөрү көп, бирок биз азыр 3 түрүн карайбыз. Булар Samsung A02, Redmi 9A жана Itel A48. Биринчи Samsung'tu. Samsung A02 дегендин негизи 2 түрү болот. A022 жана A023 деп коет. Ал бул коробканын сыртында 02 деп турган менен 022, 023 деп экиге бөлүнөт. 023 бир аз кымбатыраак болот. Процессоруна жараша болот. Мунун баасы Кыргызстанда региондорго да ар кандай. Бишкек эң арзаны, Бишкек, Кара Суулар болот. Башка жактарда бир аз кымбатыраак. 10 000 сомго чейин булар. Samsung A02. Фотоаппарат. Фотоаппараты 13 мегапиксель болот. Бул 3 телефон тең 32 гигабайт памяти. Так, комплектациясы. Заряд устройство и жанагы сим-карта чыгарчу шпилькасы. Башка эч нерсе жок. Азыр негизи Samsung'тарда деле бардык эле телефондордо наушник келбей калган. Samsung'тун дагы бир өзгөчөлүгү, көпчүлүк жерде бул телефонго гарантиясы көбүрөөк болот. Анткени Samsung'тун сервис центри Кыргызстанда бар. Бардык эле шаарлар. Бардык шаарда эмес, Ошто, Бишкекте, Жалал Абадта бар. Бул мен кармап турган телефон Жалал Абадтагы ценасы Samsung A02 32 гигабайт, оперативка 2. Жалал Абадтагы ценасы 9600. 9600 ар кайсы магазинде ар кандай болот. 9200 болот кээ бир жерде, 9900 деп да көрдүм. Ушул эле марканы. Поставщиктерден да зависит этет. Кээ бир жерде арзаныраак, кээ бир жерде кымбатыраак. Бул телефондун фотоаппараты 13 мегапиксель болот. Аккумулятор 5000 мАч. Отпечатка пальцев мында жок. Отпечатка пальцев мында жок. Баасын азыр 9600 деп көрдүм бул жерде. Азыр салыштырабыз. 9600 сом. Эми Redmi 9A. Бул телефондор боюнча өтө детально маалыматтын деле кереги жок, анткени бул бюджетный телефондор. Өтө көп функциялары азыраак болот. Redmi 9A. Бул деле оперативкасы 2, память 32. Батарейкасы 5000 мАч. Мунун деле фотоаппараты 13 мегапиксель. Көрүнүшү көп экен. Мында да отпечатка пальцев жок. Экрандын көлөмү Samsung A02'ye караганда бир аз чоңураак. Отпечатка пальцев жок. Бул телефондун баасы 9100 экен. Samsung A9A'нын деле түрлөрү көп. 9A'нын оперативкасы 4-түгү бар, оперативкасы 2-лиги бар. Мен колумдагы оперативкасы 2. Бул бир аз арзаныраак жүрөт. Оперативкасы 4-кө салыштырмалуу, даже кээ бирде 1000 сомго чейин разница болот. Көп жерде 600 сом, 700 сомго чейин гана разница болот. Бул 9100 сом. Samsung 9600 болду. Samsung A02. Redmi 9A 9100. Эконун оперативный память менен общий памяти бирдей 32 2, 32 2. Фотоаппараты 13 мегапиксель, 13 мегапиксель экөндө тең.
Батарейкалар дагы экөөнүкү тең 5000 мАч. Так. Коробкада комплектациясы. Бунда деле зарядный устройство бар, башка эч нерсе жок. Redmi'nin азыр жаңы чыгып аткан бир аз кымбатырактарында могу коробканын ичинде өзүнүн родной чехол болот. Мында жок экен. Так. Айтыл. Бул телефонду көбү тааныбайт Кыргызстанда. Жаңы чыккан телефон. Мунун да памяти 32, оперативный память 2. Айтыл A48 деген. Коробкасы бир аз башкачараак. Коробкасы чоңураак болот экен. Так. Onun коробкасында мында деле зарядный устройство, наушник жок болот экен. Бирок мында бир өзгөчөлүк чехолу бар. Аке. Карасаңыздар өзүнүн телефонунун чогуу келген чехол бар. Мындай прозрачный чехол. Гелевый эмес, катуу экен. Каучук. Салып көрөлүчү. Удобный. Бул телефондун баасы 8600 экен. Башка жерлерде деле ар кандай болушу мүмкүн. Бишкекте бир аз кымбатыраак болушу мүмкүн. Так, отпечатка пальцев. Мынаке. Samsung 9600, Redmi 9100, бул 8600. Бирок мында чехолу да бар и отпечатка пальцев да бар экен. Память, оперативный память менен общий памяти бирдей. Баасы бирок арзан. Негизи көп телефондор жаңы чыкканда арзан болот. Жаңы чыкканда баары жакшы болот. Эми бул телефондордун иштеши кандай? Негизинен алып караганда баардык нерсе баасына жараша болот. 3 телефон тең YouTube, WhatsApp, Instagram, ошонго окшогон социальный сеттерге бүт баарына нормально иштейт, жакшы эле иштейт. Только процессор буларкы слабыйраак болот. Булар играларга, PUBG Mobile'га, жанагы кайсы Free Fire ушуларга булар ошонго окшогон күчтүүрөөк оюндарга булар анча жакшы көтөрө албайт. Телефон кызыйт, ысып кетет телефон. И андай телефондорго, андай оюндарга телефон шустер иштебейт, катып калышы мүмкүн, көтөрө албай калышы мүмкүн. Ошон үчүн бюджетине жараша 10 000 сомго чейинки. Так, 9600, 9100, 8600. Менин оюмча айтыл бир аз арзаныраак, бирок комплектация мунун отпечатка пальцев и чехол ашыкча болуп атат. Ошол себептен эгер 10 000 сомго чейинки телефон ала турган болсом, мен айтылды көрмөкмүн. Эгер телефон боюнча суроолор болсо, комментарийге жазып койсоңор болот. Жооп беребиз. Дагы 15 000 сомго чейинки телефондор жөнүндө 20 000 сом, 25 000 сомго чейинки азыр 3 эле телефонду көрсөтүп атабыз. Азыр жаңы чыккан телефондор көп. Топовый телефондорду да көрсөтөбүз. Эгер суроолор болсо, ценалар боюнча негизи телефон тандаганда эмнесине караш керек суроолор болсо, комментарийге жазсаңар болот. Азыр мен кыскача эле бир аз маалымат айтып кетиптим.